Ат болду экен Жумгал ат башы, ал ортодо жок, ышкырык жаңырган экен. Демек, кайра башынан беттеш башталат, кайра башынан беттеш башталат. Ышкырыкка чейин оюнчулар аянтка чыгып кеткендигине байланыштуу Асылбек Шербаев спортчуларды кайрадан чакырып жатат. Албетте, ушул оюнга стартка чыгып жатканда дагы калысты укпаса, дароо эскертүү алат. Калыс баардыгын кылдаттык менен күзөтүп турарын дагы айтып өтөлү. Кеттик эмес, эми гана ышкырык расмий түрдө жаңырды жана Жумгал командасынын оюнчусу азыр улакты эң алган жок, Ат башы командасынын оюнчусу да эң алган эмес. Эңкейүү орун алабы? Жок, эч ким азырынча ийилбей жатат улакты эңип алууга. Жумгал жаат аракет жасаш керек, аракет жасаш керек. Дээрлик жарым мүнөттөй убакыт бар. Алар азырынча үстөмдүк менен бир оюнчуга көбүрөөк болуп аракет кылып жаткандыгын көрүүдөсүздөр. Ат башы командасынын оюнчусу улакты эңген болчу, бирок Жумгал командасынын оюнчусу улакты эңип кетти. Жана мына ушул жерден эми азыр ар бир Жумгал командасынын оюнчусу Ат башы командасынын оюнчуларын бирден гана жаап ала турган болсо, толук мүмкүнчүлүк жаралышы мүмкүн. Кана кетиш керек жалгыз өзү, экөө. Демек, коргонуу кандай болот? Ыргытуу орун алабы? Акыркы аракеттер жана эсеп өзгөрдү, 3-2, камбэк! Урматтуу телекөрүүчүлөр, караңыздарчы, Жумгал командасы.